Ассаламу алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» каналынын көрүүчүлөрү жана ошондой эле өлкөбүздүн жети бурчунан көрүп жаткан мекендештер! Бүгүн 2019 жылдын 9 марты. Биз Азамат, Бишкек Азамат унаа базарындагы жолдун боюнда турган унааларды сиздерге көргөзүп бермекчибиз. Бул жерде турган биринчи Toyota Avensis, оң рулдуу, 2003 жылы чыгарылган, 1,8 объемдо экен. Баасы 3800 доллар. 0703 17 77 87 деген номерлерге байланышка чыгып, арзаныраак Toyota Avensis'ти издегендер болсо, көрүңүздөр. Баасы 3800 доллар. Эми бул жерде болсо Honda Stream, сол рулдуу унаа турат экен, российский номерде. 2001 жылы чыгарылган, 2 объем, баасы 4500 доллар экен. 0509 85 85 70, Медербек деген номер. Силердики беле? Силердики? Российский номерде турат го. Российский номер, ушул чыгарып келгем, өзүмдүкү. Силер өзүңүз да? Которуп берем, любой кыргыз номер алып берем. Мисалы, доверенность канча жазылат? Доверенность эми 100 доллардын төгөрөгү. 100 доллар, э? Максимум 10 миңге. Канча жылга же? Кандай жыл, канча жылга? Мисалы, 5 3 жыл, 3 жылга же 5 жылга деп сурашат го. Жок, силерге жаңы номер алып берем, болду. Жаңы номер алып бересиң, а? Кыргыз номер алып берем. Өзүңдүн атыңа жазып, биринчи карайм, болду. Биринчи кызайын, э? Полный комплектация, подогрев сиденья, люк мук баары бар, карайм. Азыр биз ички салонун көрүп коелучу анда. Honda Stream'дин левый рулуну сиздер сурадыңыздар эле. Мына, көрүп алыңыздар, жолдун боюнда турат. Документ жагынан без проблем. Жаңы номер тагып өткөрүп берем деди. Сиздерге номерин дагы көрсөттүк. Азыр артынан дагы бул жактарын сиздерге көргөзүп коелу. Баллондору болсо титан дискада турат. Баасы 4500 доллар экен. Ал эми бул жерде, достор, Honda Fit, ак түстөгү, 2002 жылы чыгарылган, 1,3 объем, баасы 3500 доллар экен. Арзаныраак Фитти издегендер болсо, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. 0507 85 85 81 деген номерде жолдун боюнда турат. Бунун жанында болсо Жигули 2105, 2003 жылы чыгарылган, 1,5 объем экен, 65 миң сом. 65 миң сом арзан Жигули издегендер болсо, номерини жарыялап коебуз. 0702 36 19 47 деген номерде турат. Мунун жанында болсо бир эски Мерс 123 экен. 89 жылы чыгарылган, 2,4 объем, баасы договор деп коюптур. 0554 80 08 88. Азыр цена сколько просто? 8. 80. А сколько окончательно, если реально? 75. 75 5000 сом скидка будет. 70 миңге берет экен ушул, бирок состояниясы деле жакшы экен. Бул жактарын дагы мага көргөзүп коелу. Ушундай эски Мерс издегендер болсо, көрүңүздөр. Ал эми бул жерде болсо, достор, Honda деп бүгүн серебристый цветте, 2003 жылы чыгарылган, 2 объем, 6500 доллар экен. Кандайсың, экен, жакшысызбы? 0778 74 05 90 экен. 6500 доллар деп жолдун боюнда турат азыр. Баасы канча экен булардын акыркы баасы? 6,5. 6,5. Жазылып турат, 6. Акыркы баасы? 6. 6. 6000 доллар. Бул жерде Nexia турат. Nexia 115 миң сом экен. 1,5, 2008 жылы чыгарылган. Бунун жанында эле дагы бир Nexia, 2004 жылы чыгарылган, 1,6 объем, 115 миң сом. Бул Россиядан келиптир, катталып эле экен. 0501 11 16 46 деген номерде турат. Мунун жанында жашыл түстө Мерс турат. Баасы жылы 2 объем. Кечиресиздер, жылы 95, объем 2. Азыр баасыны сурап көрөлүчү. Ассалому алейкум, жигиттер. Баасы канча экен? 150. 150. Булар баасы канча? Реальный клиент болсо. Реальный клиент болсо, 130. 130, э? Болот. Жасалчу жерлери барбы? Иә. Жасалып турган, ходовой, мотор, коробка жасап турган жерлери барбы? Коробка, мотор. Баары жакшы, э? Электричествосын жасайсың. Базарга берсин. Биз бул жактан арттарын көргөзөлү. 130 000 сомго ушул мерсти көрсөңөр болот экен. Акыркы баасы 130 000 сом. Бул жерде дагы бир кызыл түстөгү Фит турат. Состояниясы деле жакшы экен, кызыл түстө. 2002, 1.3, 3.8 экен. Вложение не требует дейт. 0708 03 09 89 деген номерде турат. 3800 доллар экен. Бул жерде Honda Fit Aria, 1.5 объем, 2003, 4300 доллар. Бул жерде дагы бир Honda Fit Aria үлгүсүндөгү унаа бар экен. 164 миң гана пробег жүрүптүр. 2004 жылы чыгарылган, 1.5 объем, 4600 доллар. 0706 26 10 77. Бул жерде деле Nexia бар экен. Сиздерге бул жерде Мерсти көргөзөлү. Мерс 4900 доллар, 2001, 2.7 дизель. 0777 81 51 51. Бул жерде Volkswagen Vento титан дискада турат, 135 миң сом. 94 жылы чыгарылган, 1.5, 1.8 объемда экен. 0773 69 08 11. Бул жерде Matiz 125 миң сом сурап жатат экен. Пробег 159, 2004 жылы чыгарылган. Телефон номери 0733 13 21. Баасы канча, брат? 105 кило. Окончательно. Жасалып турган жерлери барбы? По кузову бар кичине. Калган жактары жакшы, э? Базарыңызды берсин мында. Биз арт жактарын көргөзөлү. Матиз 2. 105 миң сомго берип салат экен. Арзаныраак Матизди издегендер болсо, көрүп алыңыздар. Бул жерде дагы бир Мерстин Лонг турат, правый руль экен. 3.2 объем, 2001, 200 миң сом сурап жатат экен. Долларга 2850 сурап жатат экен. 0577 07 41. Бул жерде Ford Transit дагы сатылат экен. Жолдун боюнда турат. Доставкага жана трассага жүк ташып айдаганга издегендер болсо, көрүңүздөр. 2003, 2.4 объем, 320 миң сом. Звоните мне радиомду жазып коюптур. 0500 740 741. Байке, сиздики эмеспи? Жок, эмес экен. Ал эми бул жакта болсо Mitsubishi Pajero деген мына турат. 100 232 миң километр жүргөн, 95 жылы чыгарылган, 2.8 объемда экен. Без вложений де 4000 доллар. Жол тандамас, тоо трассага айдаганга издегендер болсо, көрүңүздөр. Бул жерде Daihatsu Nomi деген унаа бар экен. 2003, 1 объем, 150 миң сом. 0703 91 30 91 31 92 деген номерде турат. Ал эми бул унааны болсо, баасын азыр, акыркы баасы канчага бересиз, байке? 130га берем. 130га. А бул дагы сизби? А булчу? 3.7. 3.7. Сомго канча болуп калат ошондо? Канчага бересиз сомго? 69 бешпи, алтыбы? 257 миң сомго берет экенсиз да? 250 миң сомго берет экенсиз да? Миңге берем да. Вложение жок. Вложение жок, гаражный состояние. Гаражный состояние. Коробкасы Коробка бүт идеал. Мотору Чала жакшы. айдаш. Только баасын келиш керек, айдаш керек экен да. Документ жагынан жакшы. Бүт оформить этип беребиз. Документ баардыгы нормально. Биз сонда болсо бүгүн кечке киргизебиз, сиздерге чалап берем ойдобуз. Базарыңыздар берсин анда. Биз уланталы. Ушул жол тандамас Mitsubishi Pajero унаасын издегендер болсо, көрүңүздөр. Эми сиздер өткөнгү базарда комментарийде ушул Toyota Ipsum деген унаанын сол рулдуун дагы сураган болчусуздар, базарда канча турат деп. Бул азыр сатылабы же сатылбайбы, сурап көрөйүнчү. Ассалому алейкум, сатылат экенби? Канча экен бул? 8. 8. Булар канча? 8. 8000 доллар. Жакшы, 8000 доллар экен. Toyota Avensis Versa үлгүсүндөгү унаа. Бул жерде жашыл түстөгү Golf 4 турат. 98-жылы чыгарылган, 1,4 объем, 160 000 сом. 0708 93 58 38. Состояниясы жакшы, краска менимче родной окшойт. Биз ушундан ары сиздерге дагы жолдун боюнда турган унааларды көргөзөбүз, алыстабай туруңуздар.